Ачык асманда турган унаалардын экинчи бөлүгүн тартуудамын. Биринчи бөлүгүн дагы YouTube баракчабызга кирип, кеңири маалымат алып алсаңыздар болот. Ал жакта көбүнчөсү оң рулдуу унаалар болду. Жалпыңыздарга ассалому алейкум! Ош шаарындагы Ош унаа базарынан ушундай сиздерге маалымат берүүдөбүз. Бүгүн 26-октябрь 2025-жыл. Аба ырайы аябай сонун, жагымдуу. Kia Sorento баасы жазылып турат. Ушундан баштай беребиз. LED туманниктер, LED оптикаларда, 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, дизель. Баасы 14 900 доллар. Ушул Sorento. Анын корона меникинде цвет деген. Бул жерде Kia Morning 2018, 8000 доллар. Audi бул, так, адашпасак, А4, 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, механика, 250 000 сом. Hyundai Santa Fe TM 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, дизель, 16 500 доллар. Жети орундуу бул. Звонок кылайынбы? Mercedes Benz 124 E класс 1991, 2.9 дизель, Звонок кылайынбы? коробка механика, баасы 300 миң сом. Volkswagen Passat, көптөн бери тарта элем ушулардычы. B3 седан, люку бар, 1992, 1.8, 230 миң сом, механика. Бул жакта Колос, Колоспу? 2003, 1.3 механика, 330 миң сом. Машина кейджи. Hyundai Avante 3 2003, 2. Бул, так, Elantra окшойт анда, Elantra экен. Кыймылдаткыч көлөмү 2 куб экен, американец Elantra. 270 миң сом. Алмашуу жолдору бар. Так, бул Mitsubishi Outlander экен. 2002, 2.4, 4 ВД, 400 миң сом. Люк бар. Airtrack экен. Airtrack. Hyundai Sonata New Rise. Рестайлинг 2020, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, заводской газ, LED туманниктер, дөңгөлөктөр төртөө тең кышкы, протекторлор жакшы абалда. 11 600 доллар. Так, комплектациясы жок, жөнөкөйрөөк экен. 251 миң километр чуркаган. Ушундай Sonata. Ооба. Болду, болду, көрүп тургула. Бул жерде Ford Focus универсал 2003, 1.6 механика, 300 миң сом. Mercedes Benz C класс 202 кузов. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы. 1997, 2.3 бензин газ, механика, 380 миң сом. Могу Getс'и да көрсөтөйүн. Газы дагы бар. Газ бар дейт. Бензин газдай Getс. 2004, 1.4 автомат. Баасы канча болду? Баасы 400 миң. 400 миң сом. Сүйлөшөбүз, Так. механика. Механика, ооба. Комплектациясын көрсөтүп коелу. Кондиционер барбы? Бар, кондиционер. Бар экен, э? Ооба. Болду. Баардык жери жакшы, мотор жаңы. Мотор жаңы жасалган дейт. Мотор сүйүүчүлөргө көрсөтүп коюңуз. Болду. Бул канча болуп атат? Бул мына 300 деп атам, аке. 300 миң сом. Hyundai Atos 2005, 1.1 бензин. Механикабы? Механик. Механика. Так, Atos дагы көрсөтүп коелу салон. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, айнектери жөнөкөй айланмада, коробка без ступка. Механика. Ушундай. Так, дагы жүрө берели. Toyota Camry 40 2006, 3.5, 800 миң сом. Мына ээсинин байланыш номери. Фара омывательдери бар. LED туманниктер. Так, бул жерде Hyundai Avante 6 рестайлинг 2018, 1.6 газ, заводской газ экен бул. 10 300 доллар. Ушунун жанында Hyundai Solaris рестайлинг, туманниктери бар. 2016 окшойт. Коробка механика, 1.4, 500 миң сом. Бирок телефон номери жок, жазылган эмес ээсинин. Так. Бунун өзүнүн көзүдөй эле. Бул жакта дагы бир Аванта 6 2017, 1.6, 10,5 миң доллар ушул. Kia Morning 2017, 680 миң сом. Ачкычсыз кирүү баскычы бар, монитор, планшет коюлган, старт стоп, круиз контроль, алдыңкы отуруштардын эки позицияда жылуутусу бар, анан климат экен. Getz акчасы канча болуп атат? 480. 480 миң сом. 2004, 1.6, автоматпы? Автомат экен. Getz сатылдыбы? Канчага кетти? А, жаз деген Getz деп коем да. 825ке. 825. Жылы канча? 2008. 2008. Насипкысың, а? 825 миң сомго. Бирок көрүнүшү жакшы экен ушунун. Жакшы. Бул жерде дагы бир Getz 2006, коробка автомат, 430 миң сом. 1.4 экен кыймылдаткычы көлөмү. Hyundai Santa Fe 2017, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 13 200 доллар ушул. Так, бул Renault Duster болуп калабы? Ашпасак. 2012, 1.6 бензин, газ окшойт. Коробка автомат, 630 миң сом. А так, бул Chevrolet Aveo 2021. 1.5, 9900 доллар. Aveo, коробка автомат ого. Так, төрт айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, жыйылуу баскычы менен кошо мульти баскычтар бар рулунда. Ушундай Авео, Нексия. Жок, бул Авео болуп калат го, по-моему, же Нексия 3пү? Нексия 3 экен бул. Нексия 3. Азыр ушундай унаалар турат. Машина жакшы экен. Экөө аркасынан. Бул жерде К7. 2018, 2.4 бензин экен. 15 600 доллар. Панорама, люк. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү биздин ушул жалпы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бүгүн деле ошол сиздер көнүп калган баардык форматтагы, темадагы видеолорубузду тарткан аракет жасадык. YouTube баракчабызга кирип, өзүңүзгө жаккан, өзү баардыгы эле жага тургандай эле видео, ошол видеолорубузду көрүп, ар бир видеобузду көрүп атканда ошол лайк басып, комментарий жазып коюуну да унутпаңыздар. Эмдеги чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар демекчимин. Анан айтмакчы бир нерсени унутуп калып атам. Ошол бизге Машина KG каналына жарнама берем десеңиздер, биздин жарнама кызматыбыздын номери, WhatsApp номери да ушунда бар: 701 118 118.